Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр! Сатууга, достор, Европадан келген мына ушул сласка бээ чыгат, туугандар. Боз, туушу мына тубайын деп, туугандар, жакын калыптыр тууш. Бээни карагылачы. Токтот. Машалла, бээнин чоңдугун да көргүлө, туугандар. Курсагын чандыйтып, тубайын деп турат экен. 8 жашта экен, туугандар, бээ. Таза сласка экен. Кабак баштары да келишкен, тоголок кашкасы бар, туугандар. Документтери бар, жогу бар. Эми арт жактарына көрүп калгыла, соруларын, кийинкилерин. Токтот. Так, көкүрөктү карагыла. Машалла деп коесуңар, туугандар. Мына күчтүү бээ издегендер болсо, көргүлө. Мына ушул Европадан боз келген, туугандар. Булар жакында гана келиптир. Так, бээнин бою, туугандар, 1,70 плюс экен. Өтө чоң бээ экен. Доставка, туугандар, Кыргызстан ичи, коңшу өлкөлөргө, баардык жака буюрса болот экен. Ден соолук, буттарына, баардыгына буюрса жооп экен. Эч бир жеринде айыптар жок, буттары таза, ден соолугу буюрса кепилдиги менен. Ушундай чоң бээ издегендер болсо, көрөсүңөр, туугандар. Баасы мына 16 000 доллар экен. Буюрса дагы аз маз кемин сүйлөшөсүңөр. Номерлерин, нээзинин номерлерин астына жазып калтырып коебуз. Бишкекте турат. Бияка жетелей бер. Машалла, көкүрөктү карагыла, буттарды.